Садыр Жапаров Бишкек шаарынын 1-Май райондук сотунун 2017 жылдын 2-августундагы өкүмү менен Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-берененин 4-бөлүгү менен 227-беренесинин 2-бөлүгүнүн 1-3 пункту менен күнөөлүү деп табылып, 11 жыл 6 айга эркиндигинен ажыратылып, жазасын катуу тартиптеги абакта өтөсү белгиленип, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 16-беренесинин 3-бөлүгүнүн 3 пункту негизинде жасаган кылмышы өзгөчө коркунучтуу, өнөкөттө жасалды деп табылган. Аталган өкүм Бишкек шаардык сотунун 2017 жылдын 15 сентябрындагы өкүмү менен өзгөртүүсүз жана Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун 2018 жылдын 13 июндагы токтому менен күчүндө калтырылган. Жаңы мыйзамдар күчүнө киргендикине байланыштуу Садыр Жапаровдун кылмыш иши кайра каралып, Кыргыз Республикасынын жогорку сотунун 2019 жылдын 30 апрелинде токтому менен жогоруда белгиленгенден соттук актылар Кыргыз Республикасынын жаза кодексинин талаптарына ылайык келтирилип, Садыр Жапаров аталган кодекстин 43-беренесинин 2-бөлүгү менен 244-беренесинин 2-бөлүгүнүн 1-2 пункту менен 10 жыл эркиндигинен ажыратылып, соттук актыларды Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 16-беренесинин 3-бөлүгүнүн 3 пункту алынып салынып, соттук актылардын калган бөлүктөрү өзгөртүүсүз калтырылган. Жаза мөөнөтүнүн башталышы 2017 жылдын 25 марты, жаза мөөнөтүнүн аякташы 2026 жылдын 5 октябры. Кыргыз Республикасынын жаза кодексинин 43-беренесинин 2-бөлүгүнө ылайык кылмыш жасоону уюштурган же аны аткарылышына жетекчилик кылган адам, уюшкан топту же кылмыштуу уюмду түзгөн же болбосо аны жетектеп уюштурган адам деп танылат. Андыктан Кыргыз Республикасынын жазык аткаруу кодексинин 80-беренесинин 3-бөлүгүнүн 3 пунктуна ылайык уюшкан топту же кылмыштуу уюмду курамында кылмыштарды жасап соттолгондор жатак абакка которулууга жатпайт. Мындан башка Кыргыз Республикасынын жаза кодексинин 89-беренесинин 4-бөлүгүндө жазаны өтөөдөн шарттуу мөөнөттөн мурда бошотуу, уюшкан топту же кылмыштуу уюмдун курамында кылмыш жасагандыгы үчүн соттолгон адамдарга колдонулбайт деп көрсөтүлгөн. Ошондуктан мыйзам талаптарына ылайык соттолгон Жапаров кылмыш жасоону уюштурган же анын аткарылышына жетекчилик кылган, уюшкан топту же кылмыштуу уюмду түзгөн же болбосо аны жетектеген уюштурган адам болгондуктан жатак абакка которуу же жазаны өтөөдөн шарттуу мөөнөттөн мурда бошотууга жатпайт.